Дагы бир жолу салам айтабыз, урматтуу көрүүчүлөр. Барыңыздарда биздин көрсөтүүбүзгө кошулууга чакырып өтөлү. Жана бул убактардан тарта сиз менен биз жакшы бир маектин үстүндө болобуз жана оюндарды ойнойбуз. Ана эмесе бүгүнкү биздин көрсөтүүбүздүн башкы демөөрчүсү Пиала Голд чайы. Пиала Голд керектөөчүлөр менен бирге иштелип чыккан чайдын чыныгы баалоочулар үчүн алтын стандарт. Сен демдечи? Жок, өзүңүз эле демдеңизчи, сиздики даамдуу чыгат. Маселе чайды туура тандоодо. Пиала Голд даамы бай, түсү керемет. Чайдын алтын стандарты. Эми өзүбүз отуруп чай ичели. Пиала Голд түсү алтын, даамы күчтүү. Биз болсо дароо эле биздин келген студиябызга сулуубуз бар, аларды тааныштырып өтсөк. Ал айымды биздин бул учурга чейин эфирге келип жүргөн өзгөчө үндүү, өзгөчө талант ээси ырчы Назима Жумакадырова бизде конокто. Назима, кош келиңиз. Кутман таңыңыз менен. Кутман таңыңыздар менен кыргыз элим. Жалпы ошо. Көрүүчүлөргө салам, Көрүүчүлөргө салам. Кичине уйку калбай калып ошо. Бир аз өзүмө келбей атам. Жакшы эле, азыркы учурда эмне менен алек болуп жүрөсүз, уйку калбай калганына караганда? Азыркы учурда жумуш анан окуу гана болуп атат. Анткени экзамендер июндун аягына чейин тапшырабыз. Ошондуктан күнүгө 2ден экзамен тапшырып атабыз. Консерваторияда. Консерваторияда И3-тү бүтүп атабыз. Көп сабактардын баары бүтүп атат да, дипломныйга кетет деп ошо жантылашып кечке чейин окуп, эртең менен эрте күндө 6-да турмай да. 6-да туруп кечинде 12-1-лерди уктамай, кайра 6-да турмай. Азыркы акыркы 2 ай ошондой болуп атат. Окуу жумуш. Жумушуңузчу каякта болуп атат? Жумушум негизи частный школада иштейм, вокалдан сабак берем. Өзүмдүн профессиям боюнча эле иштегениме 3 жылдан ашып калды. Кичинекей балдарга, орто жаштарга бардыгына вокал өтөм. Ошо постановка голоса жана ошо туура дем алууну үйрөтөбүз. Жөн гана ырдаганды эмес, эң биринчиден ошо баары эле ырдайт десе ырдай беришет да, анткени өздөрү туура эмес дем алып, анан ошо эң биринчи биз постановка голоса кылабыз, диафрагма менен дем алтып. Ошо сабак өтөм. Ал жакта окуудан кийин барам, окуудан кийин саат 8-9-га чейин иштейм. Ал жактан чыгып үйгө барганча чарчап калам. Негизи окуп жатып эле жумушка официалдуу түрдө иштей бергенге уруксат берилет турбайбы? Уруксат берилет, анткени среднее образование болсо. Среднее образование ошо мен Муратова Куренкиев атындагы музыкалык окуу жайды да бүтүргөм да. Анан ал жакта биринчи курста сабактар аябай көп да, общеобразовательный сабактар, музыкальный сабактар. 1 жыл окудум, бир аз окуп, андан кийин экинчи жылы жумушка кирдим. Чакырышты келип сабак өттүм. Ошо башында эми өтө албайм, эми азыр даяр эмесмин деп ойлодум, бирок ошентип адам өзү үйрөнөт экен да, үйрөтүп адам өзү үйрөнөт экен. Азыр мугалим катары аябай бир тажрыйба алып аткан турбайсызбы? Ооба, мугалим. Кандай кетиңиз? Балдарга үйрөтүп оңой эле экен? Жакты, бул кесип жаккан үчүн мен уже иштеп атам ойлогом да, 1 жылда иштеп көрөйүн, жакпаса анда башка деп жок. Мага жакты адамдар менен, биякта еще психология, адамдардын эмесин да билип каласың, мүнөзүнчү, кандай адам, ырдай алабы, сүйлөп атканда эле үнү барбы деп уже аң сезимиң дагы мындай өсүп, ушундай болот экен да, адамдар менен сүйлөшүп. Кичинекей балдар негизи эме болот, слухтары жакшы болот да. Кичинекей балдарды үйрөтүш бат мындай схватывать оңоюраак, оңоюраак. Мага эми жалаң кичинекей балдар эмес, улуу мундар да келет. 50 жашта эжелер келет. Мен ушу кичинекей кезимде ата-энем мага каршы болуп койду эле. Азыр өзүм ушундай кызыгам, ошондо азыр эме ишке ашырып атам деп келген эжелер бар. 16-17 жаштагы подростоктор бар. Ошо постановка голоса кылып, эң башкысы кичине болсо да үн болсо, 1-2 айда бир нерсе чыгарабыз да. 1-2 айда? 1-2 айда. Эгерде үн эми бар да, кээки адамдар желание бар, бирок үн жок, тембр жок болуп калат. Анан аларга мындай катуу да айта албайсың, бирок мен айтам да, эми сиз келе беришиңер мүмкүн, убактыңыз кетет, менин убактым кетет, бирок кичине башка жерге барсаңыз болобойбу деп мындай араң сунуштап көрөсүз. Ооба, сунуштайм.
ошол таланттуулар бар. Таланттуулар бирок жалкоолор бар. Ар кандай адамдар көрөсүң ал жактан. В общем, жагат өзүмдүн кесибим. Эң сонун негизи баягы бир эле учурда окуп, бир эле учурда иштеп да жетишип, ошол эле учурда ырларыңызды чыгарып элдерге ырдап, соц тармакка жетишип атканы турбайсызбы? Ооба. Жакшы болот а, ошон үчүн туктап айткан турбайсызбы? Ооба, бирок азыр кичине өзүмдүн эмем карьерам калып деп айтпайм, бирок токтоп турат. Азыркы учурда бир ырлар бар, алар азыр чыга элек, анткени аларга убакыт керек, алар менен иштеш керек. Тем более профессионально уже музыка менен заниматься эткен адам да ар бир нерсесин жактырбай эле кайра иштегин келе берет да. Азыр мындай музыкалар көбөйүп кетти го, резко эле 1-2 күндө жазып эле чыгарып салганчы, сөзүн жаттабай эле. Андай кылгым келбейт чала. Бирок ошондой деп жүрө берсек да убакыт өтө берет экен. Бирок буюрса эми жакшыраак кылып, элге тартуулап, элди алдабай мындай чыгарганды каалап атам да. Так ырлар бар. Эң сонун Назиманын сүйлөгөнү да сонун, анан ырдаганы эң сонун да. Сизди келиңиз ырдаталычы. Кайсыл чыгарманы аткарып бересиз? Эми Мыктыбек Нурланбеков байкебизден ошо байкебиз экөөбүздүн ырды силерге аткарып берейин. Издедим. Сонун болот. Учкан шамалга таппай барарга кайдасың сүймай. Кайдан табамын айыктырар жан дүйнөнүн арзудабасын, сынган канатын табамын кайдан, табамын кайдан. Издедим, издедим бир сенин ару дүйнөңдү, бакыт тирмемди билбедим, билбедим. Өткөргөн келбес күндөрдү, өчпөгөн сүйүү, табамын кайдан, табамын кайдан. Кармак колумдан, өткөн жолумдан кайрылбас күнүм ай. Болуп сагыныч, жүрөктөрдү илип алган болбустарыныч, болгон жаңылыш. Сагынычтамын, сагынычтамын. Издедим, издедим мен сенин ару дүйнөңдү, бакыт тирмемди билбедим, билбедим. Өткөргөн келбес күндөрдү, өчпөгөн сүйүү. Сагынычтамын, сагынычтамын. Эң сонун. Караңыздарчы, аткаруу дагы сонун, ыр дагы өзү сонун, сөзү дагы сонун дегендей. Анан гитараңызды байкап калдым, бул Apple'дыкы окшойт, Жок. Apple'дыкы эмес. Өзгөчө экен, Ооба, бул негизи классический гитара, бул украинская гитара, классическая. Анан бул жери кичине мындай тутулуп калганынан ушундай нерселер жакпайт да, телефонда тутулуп калса бир нерсе чаптаган адатым бар да, ушуну чаптап койгом. Сонун көрүнөт экен, өзгөчө көрүнөт экен. Негизи дагы кайсыл инструменттерди ойнойсуз? Негизи фортепиано ойнойм. Фортепианода кичине эркинирээк ойнойм. Анткени кичинекей биздин ошо Күреңкеевке тапшыргандан бери биздин экинчи инструментибиз. Вокал өткөндө дагы ошо фортепиано билиш керек да. Ошо менен распевать этип. Фортепиано, анан барабан, эстрадный барабан эми үйрөнүп атам. Азыр жаңы үйрөнүп баштадым. Мурдан негизи рэп, хип-хоп учумда ананда биттер кызыгасың го. Ошол нерсеге кызыгуум калып калган. Бирок Күреңкеевге келгенде полностью өзгөргөн да. Каникей же ошо Каникей Ралиева
эжебиз ошо айтты да, сен ушундай хип-хоп рэптерди көп барды айткенсиң, биздин өзүбүздүн композиторлор бар, аларды эч ким билбейт. Азыр Жумамедин Шалиев, Рыспай Абдыкадыров, Аксубай Атабаев аталарыбыз ырларын ырда албай калып калды. Ал жерде кандай сонун ырлар деп ушинтип айтканда мен түшүнгөн эмесмин башында. Берсе ырдагым келбей, анын эже үчүн ырдап коюп, эптеп экзаменге для галочки ырдап коюп, бирок 4 жылдын ичинде ошол ырларды аябай жакшы көрүп, маанисин түшүнүп, азыркы учурга чейин ырдап калам. Бирок ал негизи ырлар оор болгондуктан гармониялары да бир аз оор. Ошо гитарага жакшы түшүрө албайм да. Негизичи анан фортепианодан ырдап, мындай аккордторун карап ырдап ушинтебиз. Негизи эстрадниктер көбүнчө эмел менен ырдайт да, минусовка менен. Ошо Түшүнүктүү. Негизи ырларды жогоруда айтып калбадыңызбы? Мага сунуштачу көп деле маани берчү эмесмин деп. Азыр көбүн эсе жан дүйнөңүз кайсы жакты көздөй мындай кетип атат? Азыр жан дүйнөм көбүнчө лирика жана ошондой народный ырлар. Биздин гана эмес, ошо түрк элдеринин народный ырларына аябай кызыгам. Мындай английский ырларды угам, бирок аябай аз да. Мисалы Селин Дион, Хьюстон деген сыяктуу ошолордун үндөрүнө кызыгым болгон үчүн ошолордун ырларын угам, бирок андан да көрүк ушу индийский жана мындай восточный мелизмалары бар, турецкийлерге аябай кызыгам да. Анан ошол көбүнчө мен азыркы жашымда уже турецкий ырлар көп болуп кетти, азыр угуп атам. Эмнегедир жүрөк ошого тартып атат. Бирок хип-хоп, рэп калтырбай аларды да кез-кез ырдап калам. Жана ошон үчүн да кичине барабан для себя үйрөнүп ошо. Ушул Инстаграмдан байкап калам да, көбүн эсе ушул чет элдик ырларды аткарып, эл алдына чыгарып, дуэт болуп аткарып атканыңарды көрүп калабыз. Анан көбүнчө ушул дүйнөлүк хит ырларды баягы попури деп коебузбу, кошуп ырдап коесуңар го. Анан негизи дүйнөлүк ырларды ырдап атканда деле ага кошо тилди кошо билиш керек го деп ойлойм да, же жаттап деле ырдай берсе болобу? Негизи угуу эң жакшы да. Эмне себептен уккула деп айтат. Бир-эки угуп алып эле, анан сөзүн мындай транскрипция жазып алып жаттап ырдаган болбойт, анткени произношение туура эмес болуп калышы мүмкүн. Акцент деген нерсе болот, анан уяласың да. Балким сен подписчиңде мисалы индус бар да. Ооба. Түрк бар болот. Анан ошондуктан эми тилди ар бир тилди үйрөнүп чыгыш оор, бирок негизи телефон в помощь да. Google өзүң изденсең болот адам. Недавно эле биз французский ырдадык, ошо опера балетке чыгыш керек болуп консерваториядан даярдагыла французский ыр дегенде биз Жутемди тандадык. Лара Фабиандын баарына белгилүү ыры. Бирок ошо уккан боюнча ырдап аттык, анан сөздөрүнө жазып аракет кылдык да. Бирок баары бир ичибизден түшүнүп атабыз, мындай кичине окшошпой атат деп түшүндүк. Бирок ошо посольстводан, французский посольстводан посол келип, произношениябызды оңдоп кетти. Ошондой, эгер адам мындай бир нерсени каалап, требует этсең, кылып беришет да. Анан ошол келгенде анан биз түшүнүп, анан уверенно ырдап чыктык. Жакшы, азыр улантабыз, маегизде эч кайда алыстабаңыз. Көрсөтүүбүздү улантабыз. Биздин башкы демирсүз Пиала Голд чайы. Пиала Голд чай жөн эле суусундук эмес, бул Борбордук Азиянын маданиятынын жана салттарынын чыныгы бөлүгү. Сен демдечи? Жок, өзүңүз эле демдеңизчи, сиздики даамдуу чыгат. Маселе чайды туура тандоодо. Пиала Голд даамы бай, түсү керемет. Чайдын алтын стандарты. Эми өзү ылтырып чай ичели. Пиала Голд түсү алтын, даамы күчтүү. Биз болсо көрсөтүүбүздү уланталы. Назима, азыр бизде көрүүчүлөргө болгон бир суроо берип коюп ойлогом. Сизден бир суроо болот. Көрүүчүлөр болсо бизге туура жообун WhatsApp аркылуу жиберишет. Биздин колдонуучуларга биринчи болуп жибергендерге бизден белек бар да. Ошон үчүн сизден суроо бердирсек, кандай суроо бересиз? Эми ошо неге жообу бар суроо болуш керекпи? Ооба, алар жооп жазыш керек да бизге. Же өздөрүнүн оюн айтып жооп берсе болбойбу дегеним да. Мен мындай сизге жакканын анан тандап аласызбы? Суроо мага мындай нерсе, ушул суроодо негизи адамдын
ошо бул жашоодогу максаты эмне? Эмне? Негизи эле адам баласынын. Негизи эле адам баласынын бул жашоодо максаты эмне деген ошо суроо негизи мен өзүмө күндө бере турган суроо. Анан элден окугум келип атат. Анда ойлорун жазышсын бизге. Ойлорун, Анан Назима өзүнө жаккан бирөөнү тандап аласыз. Анда урматтуу көрүүчүлөр, суроо ушундай болду. Негизи эле адам баласынын жашоодогу негизги максаты эмне деген суроо болду. Сиздер болсо оюңуздарды бизге жаза бериңиздер 0508 400 100 номери аркылуу. Эгерде мыкты, жакшы жооп берген болсоңуз, анда эфирден аякта бара жатканда Назима өзү бир көрүүчүбүздү тандайт дагы, белегибизди ыйгарабыз. Анда эмесе биз көрсөтүүбүздү уланталы. Азыр Назима бизге жогоруда айтып калдыңыз, түрк тилиндеги ырларга көбүрөөк жакындап атам деп. Ошол тилдеги чыгармаларды аткарып бербейсизби анда? Албетте, макул. С удовольствием. Эң сонун болот. Акыркы мезгилдерде негизи түрк тилиндеги сериалдарды көрүп бүтпөйбүз, ырларын угуп бүтпөйбүз. Барыбыз ал жактын фанаты болуп баштадык. Анан бул эфирде дагы ушул чыгармалардан бирөөнү ырдасак. Жакшы көргөн ырлардын бири народная певица Нилкара Ибраимгилдин «Канатларым бар рухумда» деген ырын аткарып берейин. Сонун. Sen benim boşuna hiç kalbimin oralara koyma, kollarını bana sarma, kalamam oralarda. Sen de gül eylem öyle acıklı konuşma, hayat ne ki sonuçta anlık bir buluşma. La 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 ben de böyleyim. La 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 hep de böyleydim. Geçmişe gitmem küsüm gözyaşlarıyla, daha güçlüyüm ben hatalarımla. Beni kendi yoluna çağırma, benim yolum başka, gittiğim yer başka, yokuşlarım başka. La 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 ben de böyleyim. La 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 hep de böyleydim. Karanlıkta yanabilirim, boşlukta durabilirim. Düşman ben, kanatlarım var ruhumda. Geldiğin gibi gidebilirim, aşktan vazgeçebilirim. Zincir yok ki benim boynumda. Sen benim boşuna hiç kalbinin oralara koyma, kollarını bana sarma, kalamam oralarda. Мына ушундай эмнегедир түрк тилинин кандай таттуулугу бир башкача эркелеп сүйлөп аткандай тил сыяктуу сезиле берет да мага. Сизгечи? Мага дагы ушу сериалдарды көрүп, негизи субтитр менен көргөнгө аракет кылам. Произношениени оңдоп, кандай сүйлөшөт, кандай Түрк тили менен көрүп, анан субтитр менен. Субтитр менен түрк тили менен көрүп. Сөздөрү бизге окшош, грамматикасы полностью бизге окшош. Болгону кээрки сөздөр бар, алмашылып жазылган. Мисалы, düşünüyorum деген бул мисалы дүш деп элестетсек, ойлоп атам деген сыяктуу да. Ушундай салам дегенди селам деп окшош. Окшош жактары көп, анан бизге үйрөнүү оңойрак. Ошондуктан ырлар менен практика кылып, ошо жашылап үйрөнүп аракет кылып атабыз ошондой. Сериалдарды көп эле көрөсүз болуш керек. Сериалдарды мурда көрчүмүн, 12-13 жаштарымда. Великолепный вектен башталган. Андан кийин ошо маалдар менен чогуу көрө берчүбүз. Анда телевизордон көрчүбүз. Телефон жок болуп, телевизордон күтүп көрчүбүз. 9-дан 12-ге чейин КТК жана Хабар деген каналдар бар, эскиде ошондон көрчүбүз. Анан мен өзүм эле кызыгып көргөн бул Черная любовь менен Постучись в мою дверь болду. Ошол жактан ушуларды угуп калып, жагып калган. Бирок ошол ырдаганы бир аз мындай купулума толгон эмес да, анан балким бул ырдын автору башкача ырдаган деп издеп,
анан автордун ырдаганын угуп анан жактырып анан жаттагам. Демек, сериалдагы аткарганын жактырган эмессизби? Жок, аякта бир аз мындай пафосно ырдап калганда, мындай эстрадный үнүмө деп болот го, мындай более Европаны туурап, ошо Биздин жөнөкөй тил менен айтканда. ооба, чоюлуп мындай мурду менен ырдап ушундай нерсе болгон, так. Анан кичине жаккан эмес, бирок ыр жаккан, обону жаккан. Эң сонун. Мына ушундай урматтуу телекөрүүчүлөр, ал эми азыр биз Назима менен биргеликте оюн ойнойбуз. Назима, азыр бизге мына ушул наушник жардамга келет, сизге берем, тагынасыз. Мен сизге бир канча суроолорду берем. Сиз болсо укпай эле ооба жок деп жооп берип турасыз. Келиңиз анда тагынып алыңыз. Бизде тамашалуу суроолор болушу мүмкүн. Балким чын эле тамаша эмес, жакшынакай суроолор болушу мүмкүн. Келиңиз анда биз Назиманы азыр болушунча тамаша салганга ирет кылалы. Назима угуп жатасызбы мени? Уккан жок, музыка. Мага дагы угулуп атат азырынча. Анда суроону баштай берсек, урматтуу көрүүчүлөр, сиздер дагы жообун угуп туруңуздар биз менен биргеликте. Анда эмесе Назима, ырчылыкка нааразы болгон учур болгонбу? Жок. Кошумча 200 сом берген учур болобу? Жок. Өзүңүзгө окшош адамды көрүп анча деле эмес дегенсизби? Ооба. Сизге жаман комментарий жазган адамдарды чорный списокко киргизесизби? Жок. Самсыгандан кошуп жеген жагабы? Ооба. Жалгыз сураган ушулар көп болобу? Ооба. Курсагыңызды дайыма тартып жүрөсүзбү? Жок. Курсагыңыз ачыкка көбүрөөк жүрөсүзбү? Ооба. Ооба деп беренчи. Ыйлаксыз го, Жок. Сизге тиктокчулар жакпай турбайбы, Ооба. Эптеп күйөөгө тийип алсам дейсизби? Ооба. Эфирде ысылып турасызбы? Жок. Чай менен нанды дайыма жейсиз, Жок. Мына ушундай жооптор болду. Назима, сизге чоң рахмат. Көбүнчө эле жок деп жооп бердиңиз, көбү эсе жооптурду. Жок деп жооп бердиңиз. Анан мындай суроо бергем да сизге. Ушундай коюп кое бериңиз. Эчтеке болгон жок. Курсагыңызды дайыма тартып жүрөсүзбү десем, ооба дедиңиз. Ай. Тартып жүрөсүзбү? Ай деп козгойбой. Наоборот, мындай вообще мындай жокту көп жооп берип, именно ошол суроого ооба дегениме таң калып атам да. Жок, өзүмдүкү эле тартып атат. Өзүнө тартып алдык кой. Наоборот, Негизи бул жаатта сизде мындай көйгөй жок окшойт, Жок. Толуп кетип, анан деген сыяктуу. Диета карпаш керек деген нерселер. Жок, Кудайга шүгүр, андай нерсе жок. Каалаганым жейм, каалаган учурда жейм. Көп жейм өзүм негизи. Ойлошот сен аз жейсиң. Биздин мындай понятие, менталитет ушундай го. Арык болсоң эле көп тамак же деп жеп, анда эмес гены деп коет да. Бул атам жак баардыгы арык, чоң апам, чоң атам баардыгы арык болгон үчүн ошо генден кеткен да. Ошо вообще тамак жей берем, бирок тоо албай атам. Наоборот, ошо вес кошуш керек болот. Мына ушундай. Анан мындай суроо бердик да, эптеп күйөөгө тийип алсам дейсизби десем, ооба дедиңиз. Чын эле окшойт боло, Жок. Эмнеге ошо жок деген суроолорго ооба деп жооп бергенге таң калам. Ооба дегенге бир 2-3 гана жооп бердиңиз, калганын баарына жок дедиңиз, анан ушул суроолорго ооба дедиңиз да. Негизи жок, андай ой жок, чынын айтсам. Эптеп күйөөгө тийип алсам деп ойлонбойсузбу? Жок. Чочутуп атасың. Мындай андай ой жок, чын эле анткени баардык нерсе убактысы менен деп ойлойм. Азыр мага дагы окуш керек. Билим алыш керек. Мен азыркы максатым билим алуу да. Анан эми күйөөгө тийгенге жетчем. Билим албай токтоп калат ошол боюнча эгер. Кийин деп анан төрөп, анан токтоп калат да. Ошон үчүн биринчи диплом алып билим алайын анан. Анан көрөсүз.
Урматтуу көрүүчүлөр, биз кызыктуу маектин үстүндөбүз. Эгерде сиздерде да суроолор болсо, бизге жиберіңиз. Буга чейин дагы Назима сиздерге суроо берген болчу. Туура жооп жазсаңыздар, биз 100 бирдикти сизге ыйгарабыз. Андыктан чамдаңыз, суроо болсо жөнөкөй эле болчу, өзүңүздүн оюңузду жазасыз. Адам баласынын негизги максаты кандай деген суроо болчу. Менин жашоодогу максаты кандай деген суроо болчу. 0508 400 100 номери аркылуу өзүңүздүн оюңузду жазыңыз. Жана биздин Назима сиздердин дагы бир адамды тандап туруп, анан кандай десек, жеңүүчүнү тандайбыз, Негизи сиздин жоопту азыр укпай туралы, тандап алгандан кийин угалыбы? Ооба, тандап алгандан кийин. Антпесе сизди туурап жазып коюшат да. Ооба, жазып коюшат. Биринчи сааттагы жыйынтыкты мен чыгарып кое берсем, көрүүчүлөр арасында биз кадимки асыл таштардын ичинен жемчуг каяктан алынат деген суроо берген болчубуз. Бизге болсо биринчилерден болуп туура жоопту жазган. Деңиз моллюскаларынын кабыктарында пайда болот, жана ошондон алышат деп туура жоопту жазган бизге 7910 менен бүткөн абонент сизди чын жүрөктөн куттуктайбыз жана 100 бирдик сизге ыйгарабыз. Дагы 100 бирдикти ким алат болду экен алдыда байкайбыз. Ал эми бир аз көз ирмемден кийин жолугушалы. Келчай чейлүү программасында бизде конокто Назима Жумакадырова бар. Сонун маек үстүндө, ырдап, чай үстүндө көрсөтүүбүздү улантып жаткан учурубуз. Ал эми бүгүнкү биздин көрсөтүүбүздүн демирчиси Пиала Голд чайы. Пиала Голд бул кениялык чайларды айкалыштыруу үчүн дем берүүчү жыт, байдам жана идеалдуу түстү камтыйт. Сен демдечи? Жок, өзүңүз эле демдеңизчи, сиздики даамдуу чыгат. Маселе чайды туура тандоодо. Пиала Голд, даамы бай, түсү керемет, чайдын алтын стандарты. Эми өзү зылтырып чай ичели. Пиала Голд, түсү алтын, даамы күчтүү. Ал эми азыр Назимага дагы сурансак, дагы чыгарма аткарып берсеңиз. Кайсыл чыгарманы аткарасыз? Эми азыр сизерге эме кылып берейин. Попури. Сон болот? Орусчалардан, мод. Любимый исполнитель рэп. Бирок аныкы более лирикада. Ты мне скажешь так просто о любви, мы как двое подростков, я и ты, водопадами сверху падали, Ты мне скажешь так просто о любви, мы как двое подростков, я и ты, водопадами сверху падали. Я в тебе нашла абсолютно все, что надо мне, и чуть-чуть еще. Вот моя спина, вот мое плечо, это все твое, абсолютно все. Забери душу назад, неважно, это рай или ад, дыхание твое за спиной. На берегу, но не со мной. Забери душу назад, неважно, это рай или ад, дыхание твое за спиной. На берегу, но не со мной. Я разлюблю тебя, когда исчезнет слово. Я разлюблю тебя, когда исчезнут города, и не сойдет огонь во храме Иегова. Я разлюблю тебя, походу, уже никогда. По буквам я соберу имя твое, имя твое, как нам друг без друга прожить и дня, как ты самый опасный для меня, как нам друг без друга прожить и дня, как ты самый опасный для меня.
Чоолор, эң сонун аткаруу Назима негизи мод чыгармаларын аткардыңыз. Дагы орусиялык ырчылардан кимдин ырларын көп аткаруучуларды угуп келесиз? Негизи ошо жаш муундардан Полина Гагарина, Ани Лорак, ошо экөөнүн ырларын көп угам жана ырдайм. Ал эми эң сүйүктүү ырчыларым бул мен Любовь Успенская, жана Лариса Долина. Негизи ошо шансондорду жана илгерки ырларды аябай жакшы көрөм. Алла Пугачевдин ырларын угам. Аллегрова, Ирина Аллегрова. Алардын мындай үнүндө хрип бар да, уникалдуу өздөрүнүн ошо божий дар деп коет да, бул нерсени мындай эч ким иштетип чыкпайт, өзүнөн чыгып турат да. Ошол себептен ошол нерселерин баалайм аябай, природадан. Анан ошолордун ырларын угам. Жаштардан ошо Матвей Мельников, Мод эмнеге угам, анткени аныкы чисто рэп эмес да, ыр менен кошуп кеткен, лирика кылып. Анан сөздөрү жакшы, обондору жаккан үчүн ошо. Эң сонун. Ал эми кыргыз ырчыларынанчы, мисалы профессионалдуу ырчы катары кимдерди баалап келесиз? Өзүңүз айткандай, балким өзгөчө үндүүлөр бизде деле бар болуш керек? Албетте өзгөчө үндүүлөр бизде бар. Мен сыйлаган байкелер бул Рыскелди Осмонкулов. Рыскелди Осмонкулов өзүмдүн агайым, чисто профессиональный ырчы, аткаруучу, ушундай жөн гана ырдабастан сезип ырдайт да, ушул жеткирип ырдайт. Жана азыркы биздин Султан Садыралиев байкебиздин үнү жагат мага, Кайрат Пирмирдиев байкебиздин үнү, жана Руслан Асанкан, ушундай угуп алып мурашки болгон да, эң биринчи жолу укканда. Анан Руслан Асанканды ушундай сүйүнгөм, ушундай үндөр көбөйө берсин бизде деп. Ал эми эжелерден болсо Гүлнур Сатылганова эжебиздин ырлары жагат, аткарганы жана ошолорду жеткиргени. Ошо. Толтура эле ырчылар бар негизи, бирок мага мындай көбүрөөк жаккандарын айтат. Жаштардан чыгып аткандарданчы, мисалы? Жаштардан чыгып аткандардан Тамганын үнү жагат. Тамганын бир өзүнүн мындай тембри бар, необычный. Жана кимдер бар? Диана Салидинас. Тоже сон ырдайт. Бизден Арафат жакшы ырдайт, Нурила, ошо кавер жакшы аткарып, азыр өздөрүнүн таланттарын көрсөтүп атышат. Жанакы дагы бир кыз бар эле го. Ким эле аты? Нурайым деген кыз. Ошо Нурайым жакшы ырдайт, аябай жөнөкөй, үнү дагы ичке, анан сонунда. Укулуктуу, Укулуктуу, келет, душевный ырдайт аябай. Мына ушундай баягы таланттуу, өзгөчө биздин чыгармачыл инсандар дагы көп боло берсин, эл арасында дагы көп болуш керек кагылып жаткандар. Анан алар сөзсүз түрдө бир жакшы билим алса, дүйнөлүк деңгээлде чыга турчу ырчыларыбыз дагы көп болуш керек, Албетте. Анан мына ушул тармакта жүрөсүң, анда сырткары болуучурга чейин кино жаатында да өзүңдү сынап, баягы элге өзүңдү көрсөтө алдың дегендей, дагы сунуштар түшүп атабы, мисалы киного тартылууга? Киного түшө элек сунуштар. Көбүнчө. Неге? Көбүнчө клипке түшөт. Балким мен аткарган режиссерлорго жакпай калган. Билбейм, азыр кинолорго мен мындай көбүнчө комедияда, анан өзүмдү комедиядан көрө албайм да. Өзүм ушу кандай роль жашоодо өзүм кандай болсом ошондой эле роль ала албасам, мен эми профессионалдуу актриса эмесмин, ошо комедия десе комедияга кирип кете албайм, ошо бир мүнөздүү адаммын. Анан балким дагы ошо бир күн келет сериалымдагыдай сунуш келип калса, ошондой өзүнүн характерине окшош десе, балким жакшы болот. Мындай комедияларга жокмун. Клиптерге сунуштар бар, бирок пока аны токтотуп турайын деп атам, эми азыр окуум бар. Ал съемканы билесиз өзүңүз кандай оор, анан клипке деле 3-4 күн кетип калат, анан
убакыт керек болот. Убакыт аз. Мына ушундай окууңузду бүтүп алыңыз, анан бир мындай укмуш бир жарыла турган бир нерсени көрүүчүдөй болуп атабыз. Эңиңизде азыр окуу токтотуп тур да сизди. Макул, анда келиңиз дагы бир чыгарма сураналы, биздин эфирибиз дагы аяктап келе жатат. Эми бир чыгарма аткарып берсеңиз, сизди ырдаткыбыз эле келип атат. Анда кыргызча ырдайын. Мирбек байкебиздин, Мирбек Атыбеков байкебиздин Күндөр жаңырат деген баарына белгилүү ыры бар. Жакшы болот. Аткарып берейин. Күндөр жаңырат, күнөсүз бир сагына күтүп зарыгат, көргөндө көздөр чагылат, сүрдөп барыштан, сүйүп алыстан, сүрөтүн карап жагына, ойлор жарышкан, курчап алышкан. Ай, асыл жансың ай, айдын нурундай жанып турдуң ай. Ай, асыл жансың ай, айдай жаркырай, аздан калкып ай, асыл жансың ай, айдын нурундай, асыл жансың ай. Азаматсыз эң сонун аткаруу күндөр жаңырат. Күндөр чынында күнүгө жаңырат, күнүгө жакшы нерселер, жакшы көз ирмемдер, ошол эле учурда болуп турчу окуялар, кыскасы күн өтө өткөн, ошол мезгилдерде бактылуу көз ирмемдерди көбүрөөк кылганга аракет кылалы, урматтуу көрүүчүлөр. Ал эми жогоруда биз берген суроолорду жашоодо адамдын негизги максаты эмне деген суроо болчу. Мындай жооптор келиптир. Из калтырыш керек бул дүйнөдө дейт. 30-75 менен бүткөн абонент. Кийинкиси болсо адамдын негизги максаты адам болуу деп жибериптир. Аягы 46 менен бүткөн абонент. Кийинки билдирүү адам дайыма жакшы болуп жүрүү керек, ата энесинин сүтүн акташ керек деп жазыптыр. 70-10 менен бүткөн абонент. Дагы бар экен, сиздин тандай турган. Чоптон мага адам болуу деген Адам болуу керек. Анткени эми ата эненин сүтүн биз канчалык аракет кылсак да актай албайбыз. Эгер чынында келгенде адам болуу бул аябай оор да, максатыбыз. Биздин жөн гана эң жөнөкөй суроо эмес, эми ойлондура турган суроо, бирок жөнөкөй жооп болду да, адам болуу деген. Анткени биз өзүбүз адамдык сапатыбызды кетирбешибиз керек. Ошо адам деген атка татыктуу болушубуз керек. Адам деген сөздүн маанисин көбүнчөсү түшүнбөйт да, бирок мааниси аябай чоң да. Чоң. Ошол нерсеге биз татыктуу болушубуз керек. Мисалы жана бир нерсе ушак айтып, же болбосо бирөөнө жамандык кааласаң, анда сен уже адамдык сапатыңан кетип атасың. Ошо болгону адам болуу. Ошо адам деген сөзгө татыктуу. Демек, сиздин оюңуздагы, жообуңуздагы ушул болчу, Ооба. Жөн гана адам болуу. Мисалы Чыңгыз Айтматов атабызда айтып кеткен, адамга эң кыйын күндүгү адам болуу депчи. Ошондой эле сыяктуу жөн гана ошо эч нерсе мындай бирөөнө жакшылык кылып, албетте ошондой нерсе кылыш керек, бирок жамандыктар көп да, азыркыча негатив көп. Ошол нерселерден сактанып, эң башкысы адамдык сапатыбызды кетирбей, баарыбыз мындай адам болсок, баары жакшы болот, Кыргызстаныбыз өнүгөт. Бардыгыбыз мына ушундай ойдо болсок, эң сонун болот эле. Анда эмесе Назима, сизге чоң рахмат келип бергендигиңиз үчүн, келип сонун маек, сонун чыгармаларды аткарып бергендигиңиз үчүн ийгилик каалайбыз. Дагы да болсо, бул бизден Пиала Голдтон атайын кичинекей белегиңиз болсун, чайды ичип коюңуз, Чоң рахмат. Урматтуу көрүүчүлөр, биз болсо сиздер менен коштошпойбуз. Болгону кийинки эфирден көрүшкөнчө амандыкта болуңуздар.